Assalamu alaikum Facebook kullanıcılar, assalamu alaikum Bağbandar cemaati salamatsızlar mı? Biz Nokat'tayız. Nokat rayonunun atağı çıkan almaları satılgan yerde turabız. Mına bu yerde karasanızlar Kripson degen alma turat. En jogorda. Privasvod. Anan mına Boyka degen mına sar alma. Mına Goldender. Золотой ранет. Мына астында превосход. Мына. Эми мынага көңүл бөлүңүздөр туугандар. Биз азыр силерге багбанчылык, ыргалдуу багбанчылыкты сунуштап атабыз да. Ыргалдуу багбанчылыктын алмалары момундай крупный болот. Чоң-чоң болот дагы. Бул себеби дегенде мына өзү алган алманын бардыгын багып туруп, граммын да чоңойтот. Грамынан сырткары анан кийин өзүнө вкусовой качествосун да бере алат дагы. А биздин мына бактардын алмалары мындай майда болуп турат. Майда. Мындай болуп кичинекей болуп калат. Ошон үчүн биз сунуштап аткан ыргалдуу бакбанчылыкты жасай турган болсоңуздар алмаларыңар жалаң чоң болот. Чоң и товарный вид аябай жакшы, мындай сапаттуу сатылганда дагы жакшы сатылат. Мына ушуга аракет кылыңыздар туугандар. Ыргалдуу бакбанчылыктын жасай турган болсоңуздар бир эле гектардан эң эле аз алганда уже 40 тонна 30 тонна 40 тонна алма аласыздар. Азыркы жасалып аткан мына тез жерде ылдыйда көрүнүп турган мына алмалар мында турган бир гектарына өтө аз батат. Анан дагы бир немеси аларды териш кыйын, аларды дарылаш кыйын. Эгер де биздин сунуштап аткан алмаларды отургуза турган болсоңуздар, булардын бойлору эң өсүп кетсе 4 метр болот. Аларды териш, дарылаш, аларга сугат коюш бардыгы жеңил. Алмалардын түстөрү дагы аябай жакшы чыгат. Келин, алма канчадан? 100-250. Да, тигилер 250. Өтөдө. Бир чилеге 250 сом, а? Канча килограмм чыгат? 3 килограмм. 3.5 килограмм ананас. 250 сом. Мына майдаларычы? Булар 100 сом. Булар 100 сом, а? Бул алмалар 100 сом.